Бекмамат Осмонов атындағы Жалалабад мемлекеттік университетін араштыру, Жалалабад колледжінің табиғи техникалық бөлімінің фотосекундоз тайпасының студенті Кеңешбеков Қайраттан Арзымат Вачына резиген тапсырмасы бойынша қайтарым байланыс. Тема EMS-DOS операциялық системасы. EMS-DOS іштету системасы мұндан ары іштету системіде оқылады. IBM фирмасының бұйыртмасы менен Microsoft фирмасында 1981 жылы түзілген. İşletim sistemin жардамында tez esten пайдалануу дисктердеги маалыматтарды окууну, же болбосо маалыматтарды диске чогултууну, керектүү программаларды компьютерге жүктөөнү жана башка түрлүү жумуштарды аткарат. Microsoft DOS işletim системасы төмөндөгүдөй бөлүктөрдөн турат. Киргизүү чыгаруу системасы. Компьютердин дайыма эске сактоо эсинде жайгаштырылган болуп, işletim системасына маалыматтарды киргизүү жана чыгаруу амалдары менен байланыштуу кызматтарды аткарат. Экинчи OS жана Microsoft OS дисктин биринчи секторунда жайгашкан болуп, анын негизги кызматы достук компьютерден тез эске жүктөө болуп эсептелет. Үчүнчү command.com command.com программаларда жайгашкан болуп, достун ишин башкарган үчүн кызмат кылат.